Быйыл дагы албетте мындан да көп мектептер курулат. Бирок негизги приоритет, негизги көңүл бул ошол мектептеги билим берүү, ошол өзүнүн мазмуну, өзүнүн мугалимдердин сапаты, биздин мектеп китептерине, окуу куралдарына, жанагындай так илимдерге негизги приоритет берилет. Бул албетте математика, физика, химия, жанагындай логика, албетте англис тили өтө маанилүү болот бүт өнүккөн мамлекеттердин мисалында. Ошондуктан жаңы бир учебный программалар толугу менен жаңыланат. Анан жаңы китептер дагы. Биз мурун китептерди бардыгыбыз өзүбүз эле конкурс жарыялап эле кимиси физика, кимиси химияны жазчу эле. Азыркы учурда бул бүт китептин бардыгы ал Кембридж университетинен болобу, Сингапурдан болобу, эң алгынкы ошол Эмираттар, Туркия, Европа, Америка окуган китептерди биз да азыр балдарыбызга тапшырып, ошолорду эң биринчи приоритетте, биринчи кезекте кыргыз тилдүү мектептерди камсыз кылабыз. Анан албетте ноутбук, компьютерлер, бүт мугалимдер мурункудай 5 жылда бир жолу 2 жумага барып квалификациясын жоготулбай, күнү түнү ушул өзүн өзү өнүктүрүп, окуп, эң алдыңкы жанагындай методология, пландар менен бири-бири менен бөлүшүп, ушундай бир жакшы балдарыбызга, окуучуларга жакшы бир билимдерди бериши керек. Ошондуктан ушуга бүт шарттар түзүлөт. Анан бара-бара албетте бир 5 жылдын ичинде бүт бардык мектеп окуучулары дагы ушундай ноутбуктар менен камсыз болот. Антпесек, азыркы дүйнөдө мына бүгүнкү эле дейлик, эртеңкини айтпай эле коелук, бүгүнкү коомдо 21 кылымда албетте ошол бүт билимдин бардыгы дагы ошол ноутбук аркылуу эң заманбап билимдерге ээ болуш керек. Бул улуттук приоритет. Биз 2050 жылдары кандай калк болобуз, кандай ушул дүйнөлүк эмгек рыногунда кандай ордубуз болот? Биз кайсы бир жерлерде малайып эле болуп жүрө беребизби? Бирдемке бир кара жумуш менен иштейбизби? Же болбосо бир кайсы биз илимпоздор биздин арабыздан чыгышы керек. Инженерлер, докторлор, ушул эртеңки дүйнөнү башкара турчу ак сөөктөрдү бүгүнкү мектеп чыгарышы керек. Кыскача жооп берип коесузбу? Бул алыска региондорго ушундай курулуп жатканы канчалык маанилүү жаңы мектептер? Албетте биздин ушул чаткал алыскы, биздин эң алыскы районубуз, бийик тоолуу аймак. Бул биздин чаткал районуна мамлекеттин албетте приоритеттүү түрдө көңүл бурулат. Бирок биз чаткалдык элине да суктанамын. Биз башка элдерде да суктанса болот. Бул жерде мына Кудайга шүгүр, жакшы ири инвесторлор келип, бир канча ишканалар ачылып, биякта миңдеген чаткалдыктар эң жогору мындай маянага ээ болуп, жакшы заводдордо иштеп атышыптыр. Ошондон улам айыл өкмөттөрү дагы мурункудай республиканын бюджетинен, Бишкектен акча доболобастан, азыр дагы өздөрүнүн бир канча айыл өкмөттөрүндө 250 миллион сомдук бюджеттери да болуп калыптыр. Анан албетте мындай мектептер биздин жалпы мамлекеттин милдети. Ушул чаткал районунда ушундай жакшы, сонун жарык, жылуу мектеп курулганы албетте биздин чаткалдыктарга дагы эртеңки күнгө ишенимин бекемдейт. Ушул чаткалда туруп, эң сонун 150 000 сомдук айлыктарды алып, анан билими дагы эң жогорку сапаттуу, анан бул жашоонун сапаты дагы өтө жогору болуп атпайбы? Албетте менин оюмча эртең чаткалдыктарга суктанган жалпы кыргызстандыктар болушу мүмкүн. Башка жерлерде дагы ушул чаткалдын элиндей сонун ишканаларды ачып, эң жогорку деңгээлде жашоо сапатын камсыз кыла алабыз деген мисалды көрсөтүп берип атышат.